Бир аз, балдар, ылдыйраак түшө турсаңар, э? Ылдыйраак түшүп турсаңыздар. Биз сиздер менен мына ушул 2 сааттын ичинде математика жана англис тили боюнча сынак алдык балдарыңыздардан. Буюрса, жыйынтыгын чыгардык. Жыйынтыгын чыгаруу бир аз убакыт алды окшойт, сиздерден чоңдон чоң кечирим сурайбыз. Анда эмесе мен сөз кезегин биздин лицейибиздин мүдүрү Рыскулов Эмилбек Казыбековичке берсем. Саламатсыздарбы, урматтуу, саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, кымбаттуу, сүйүктүү биздин окуучуларыбыз! Баарыңыздарды эл аралык сапат билим берүү мекемеси менен Бишкектеги Чыңгыз Айтматов лицейине кош келдиңиздер демекчимин. Бүгүн, албетте, бизге майрам тарткылап атасыңар, майрамыңыздар менен демекчимин. Урматтуу окуучулар, урматтуу ата энелер, билесиңер, орун чектелүү. Ар бир мелдеште болсун, спортто болсун, жарышта болсун, жеңүү бар, жеңилүү бар. Анан азыр дагы өткөн балдар бар, кандидат болгон балдар бар, анан өтпөй калган дагы балдар бар. Бирок капа болбогула, таарынбагыла, тескерисинче, жашоо ушун менен эле токтоп калбайт. Кыргызстандын бүт тармагында лицейлерибиз бар, барып ал жерлерге да тапшырсаңыздар болот. Ал эми азыр болсо биз өткөн балдарды, кандидаттарды баардыгын бул жерден тапшырып, анан жанагы орундарда жеңилдик алуу боюнча бир канча балдар окшош же болбосо бир эле балл, 0,5, 0,5 балл гана айырмасы болгон дагы эме болуп калды. Биз жеңилдиктердин санын тескерисинче көбөйттүк, азайткан жокпуз, баарына бирдей болсун деп. Андан кийин жыйынтыктардын баары тияка илинет, ошол боюнча шашпай карап көрсөңүздөр болот. Дагы бир жолу ден соолукта болуңуздар, иштериңиздерге ийгилик каалайм. Ал эми жигиттердин жолу ачык болсун, илимдүү, билимдүү, кыргыз элине пайдалуу жигиттерден болсун. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Директорубуз айтып кеткендей эле, бизде жеңилдиктер негизи жети окуучуга берилчү эле, бирок азыркыда айткандай жеңилдиктерди карап көрдүк, окуучулардын бирдей жооп берген окуучулар болгондуктан, биз тогуз окуучуга жеңилдик берүүгө туура келди. Эң аягында аны сиздерге айтып кетебиз. Азыр ушул бүгүнкү сынактын жыйынтыгында кандидат болгон балдардын тизмесин окуп кетем. Кандидат деген эмне? Буюрса, өткөн окуучулардын колдоруна биз конверт беребиз. Конвертте 15-майга чейин келип, лицейге келишим түзүп кетибиз керек, 15-майга чейин. Конвертте бир аз оңдоп, түзөтүү ручка менен оңдодук да, ошону 5-май деп окуп албаңыздар, 15-майга чейин, ушул датаны эстеп калыңыздар. Өткөн балдар келип, бизде келишим түзүп кетиш керек, договор. Андан кийин кандидаттар 15-майдан кийин кандидаттар үчүн атайын убакыт берилет. Өтүп туруп, 15-майга чейин келип кечиккендер болсо, сиздердин ордуңуздарга кандидаттар келип келишим түзүп коюшу мүмкүн. 15-майдан кийин кандидаттар үчүн өзүнчө дагы конверт беребиз, ал жакта бүтүндөй келишим кандай түзүлүш керек жазылган. Анда эмесе кезекти кандидаттарга берсем, мен окуган окуучу кимдин аты фамилиясы чыкса, келесиздер, бул агайдан кандидат деген конвертти келип аласыздар. Бир окуучунун фамилиясы болбой калыптыр, ал андай аттуу окуучу көп эле болсо керек. Аягында мен ошонун атын атап кетем. Башынан эле баштасам, кандидаттардын тизмеси башталды. Аскарбеков Жусуп, кел. Аскарбеков Жусуп, Акайбеков Улан, Акайбеков Улан, Ботошбеков Ташбек, Асылов Нурахмет. Аты чыккан балдар, келгиле. Жусуп, өт. Келгиле, бул жактан конверт алгыла. Келип эле, балдар, тоскоолдук кылбайлы, өткөрүп туралы, өткөрүп туралы. Кандидаттар, только кандидаты, которые, да, кандидаты. Уважаемые родители, сейчас подводятся итоги второго тура.